Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Каттуураак сүйлөсөңүз, кулагым укпай атат. Аптаган ооруганда орусча болобу, болбойбу? Кандай дейсиз? Урматтуу бир туугандар, албетте, мен түшүнөм, биз орозобуз баардыгыбыз, бирок бир азыраак үндү каттуураак сүйлөп койсок, жакшы эле болот. Эми орозо кармап атканыбыз, Кудайым кабыл кылсын, бирок мындай өлүп кала турган эмеспиз, Кудайга миң мертебе шүгүр. Ошон үчүн мындай бир орозо болсоңор дагы, күч менен мындай бир сүйлөгөнгө аракет кылгыла. Пайгамбарыбыздын убагында, сахабалардын убагында адамдар орозо учурунда эмне кылчу, билесиздерби? Булар жихадка чыгышчу. Мамлекеттин эгемендүүлүгү үчүн, динибиздин эркиндиги үчүн булар жанагыдай чоң казатка чыгып, ошондой учурларда кайра күч алышчу булар орозонун урухунан. Ал эми азыркылар орозо дегенде эле бир жолу бечеле кемпирдей болуп, үндөрү чыкпай, баардыгы эле ушинтип кала турган болуп калды. Мен ойлойм, биздин дагы бир угарманыбыз бар. Урматтуу угарман, кулак сизде. Кулак сизде. Салам алейкум. Алейкум салам. Мен сурайын дедим эле, мен саатына уюк жаап 1 5 мүнөт, 10 мүнөт кечигип калсам, эчтеке болбойбу? Кечикпегенге аракет кылыңыз, таксырым, колдон келишинче, иншалла. Рахмат. Анан дагы бирдеке сурасам болобу? Айтыңыз. Орозодон кийин ооз ачканда түнү менен аялым жыныстык мамиледе болсо болобу же болбойбу? Болот, албетте болот, никесиндеги аялы менен. Ооба. Таң атканга чейин уруксат берилет. Тамак жегенге да уруксат берилет, ичкенге да уруксат берилет, урматтуу бир тууганым. Бул христиан дининде ошондой, булар түнү менен күндүзү дагы мындай этият боло берет, ал эми бизде ошол таң аткандан күн батканга чейин гана. Ал эми түндөсү тамак жегенге, суусундук ичкенге жана өзүнүн жубайы менен жубайлык мамиледе болгонго шарият толук түрдө уруксат берет. Дагы бир угарманыбыз бар. Урматтуу угарман, кулак сизде. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Кудайга шүгүр, рахмат. Мен сизге бир суроом бар эле да. Эме, мен өзүм 15 жаштамын да. Анан негизи эме сабактан келип, сабактан угуп калдым. Орозону 15, эгерде мурунку каза болуп калган орозолор болсо, 14 жаштан, 12 жаштан 15 жашка чейинки аралыктагыларды ошондон баштап кармап берет депчи. Анан мен былтыркы орозом кичине илен салаң болуп, кээ бирөөлөр кармалып, кармалбай, анан эме болуп калды. Ошондо кандай болуп калат? Мен 12 жаштан баштап кармап беремби же? Сен өзү балагатка жеттиң, жетпедиң, аны өзүң билесиң да. Ошо балагатка жеткенден баштап кармап бересиң. Ошо жаштан баштап. Эгерде балагатка жеткенин билбей калган, кечке эле балбуздак жеп жүрө бергендер болсо, булар 15 жаштан баштап кармап берет. Билбей калса. А билгендер ошо билгенден баштап кармап берет. Эми чоң киши болду деген сөз да. Ооба. Бактылуу бол. Кудай Таалам орозоңду кабыл кылсын.